Списоктор түзүлүп жатат бул жакта. Кагаздарда кандай список түзүп атасыз? Эже, көрсөтүп койбойлу. Ушул киши келип алып дагы, бул аялдарга жан тартып жаткан мезгили азыркы учурда. Болот. Сиздин апаңыз болот? Болот, ооба. Анда списокду көрсөтүп коюңуз. Сиз ишиниңиз, немени көрсөтөйүн сизге? Бул эже ооруп атабы? Давлениясы бар экен, ооруп атабы, эмне болуп атат, текшерилдиби? Текшерилди, медиктерге жардам көрсөттү. Мен мунун көрүп туруп сайладым. Кимди шайладыңыз? А? Макул. Мынага окшогон топ топ болуп тизилген жигиттер шайлоочуларды ташып жатат деген маалыматтар бар. 53 53 07 шайлоо участкасы бул. Азыр сиз бюллетенди түтүп салдыңыз да, мындай элдин көзүнчө элечи. Эмне үчүн андай кадамга бардыңыз? Эмнеге, эмне себептен түтүп ийдиңиз бюллетенди? Адаш белгилеп алган үчүн. Болду. Адаш белгилеп алган үчүн эле түтүп ийдиңиз? Адаш белгилеп алдым. Андан кийин бюллетенди алмаштырып берсеңиздер болобу десем, жок деди. Ондо мен бул адамды шайлабайм дедим. Каалаган адамды шайлаганга уктум. А түтүбөй жөн эле урдуңа салып койсоңуз деле мындай жараксыз деп кетет эле. Жок, аны алып туруп бирөө салып коюшу мүмкүн да. Туруп бирөө алып салып коет да. Ишенбегениңизден улам түтүп салыпсыз да? Ишенбегенден улам. Аты фамилияңыз кандай эле? Ол личный болуп кетет. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, Ош шаарындагы 53 07 шайлоо участогундагы ошол бир жаран өзү шайлоого кирип, бюллетенди жыртып салыптыр. Себебин азыр өзүңүздөргө түшүндүрдү. Бул жакта ушундай дагы көрүнүштөр кайталанып жатат. Списоктор түзүлүп жатат бул жакта. Кагаздарда кандай список түзүп атасыз? Эже, көрсөтүп койбойлу. Могул жакта списокду көрсөтсөңүз, мына кагазды. Вообще говоря, список. Бул эмне өзү, эже? Жок. Жок, суу эмес, кагаздагы кагаз, кагазды көрсөтүңүз, список түзүп атпайсызбы? Бул список эмес, просто кагаз. Жок, ичин ачып көрбөйлүбү анда? Жок. Ачып көрбөйлү. Ана кетти. Вообще-то ким сизге уруксат берди? Биз прессабыз, эже. Пресса, пресса. Эже, эмне болгон? Мына жөн турсаңыз, мына кагаз, мына мыналарга именно ушул списокду ушул карандаш менен чийгилеп жазып отурасыздар, баягыдан бери көрүп атабыз да. Основание жокмун, сиз айтканды ушу айтканы жоксуз. Сиз эмнеге видеого алыпсыз? Мен алып атам. Себеби мен көрдүм. Эмнени көрдүңүз? Мен көрдүм. Эмнени көрдүңүз? Списоктор түзүлүп атканын көрдүм. Каны список түзүлүп аткан? Жок. Мынаны алып туруп көрсөтүңүз. Сиз колу Алып туруп көрсөтүңүзчү. Сиз алатканда кылышыңыз керек. Жок, сиз алып туруп көргүзө аласызбы? Көргүзө аласызбы? Сиз кандай жүгүрүп келип? Жок, мен кагазды алып туруп көрсөтөсүзбү? Ушу айтканда кылышыңыз керек. Жок, кагазды көрсөтүң. Мен көрсөтпөйм, это не моя вещь. Анда, ака, Это сиз не моя вещь. алып туруңуз. Прессамсам, nima bo'lishidan qat'iy nazar. Sen meni по личному o'sha chizayotganimda yo Көрсөтөсүзбү, yozayotganimda көрсөтпөйсүзбү? o'sha Көрсөтпөйсүзбү? keyin доказать keyin keyin gaplashamiz. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, бул жактагы ким бул киши билбейм, бирок ушул киши келип алып дагы, бул аялдарга жан тартып жаткан мезгили азыркы учурда. Болот. Сиздин апаңыз болот? Болот, ооба. Анда списокду көрсөтүп коюңуз. Сиз ишиниңиз, немени көрсөтөйүн сизге? Nima ko'rsataman ekan? Көрсөтүп коюңуз. Именно биз ошол списокко келдик, эже. Bu список emas, bu обыкновенный тетрадь. Таза тетрадь болсо көрсөтүп койбойсузбу? Таза болсо көрсөтүп коюң. Таза болсо көрсөтүң. Таза эмес болсо көргөзө албайт. O'tirsa ketdi-da. Аны дептериңизди көргөзбөйсүзбү? Ko'rsatmang. Nima ko'rsatayim? Ko'rsatmang. Sen meni по личному o'sha по личному. Чизип атканыңызды. Sen meni qachon ko'rding? Men boshqa odam ko'rib o'tirganni kelib Эже, ko'rding. птичка кылып атканыңызды көрдүк го, видеодо бар, эже. Yolg'on gap bo'lsa, boshqa odamga keldim. Boshqa odam ko'rayotganini ko'rib keldim. Птичка кылып отурасыңар го. Men emas, sen boshqa odamni ko'rdingiz. Эже, мен көрдүм го. Көрсөтпөйсүзбү? Мына кагаз турат, мына карандаш турат, эже. Sen boshqa odamga. Уят эмеспи, эже? Коюң эми, коюң, бара бериңизчи. Бара бериң, эже, уят да. Бара бериң, бар, sen бара бер. Мына сизге окшогон адамдар ушу шайлоонун ушу мыйзамсыз өткөндүгүн көргөзүп атат да. Sen meni по личному o'sha keyin gapirasan sen menga. Мыйзам көрсөтөт. Меники эмне болду? Алып туруңуз нары жагы. Бул жердеки Ош шаарындагы 5273 шайлоо участкасы, «Рахат» кафеси дейт. Дал ушул кафеде шайлоо процесси өтүп жатыптыр. Азыр ичине көргөзөбүз. Бул жакта кагаз кармап, топтолуп олтурган айымдар, ушул жактын жашоочулары дейбизби, баардыгы туш тарапка качып кетишти. Ал эми күч түзүмдөрү дагы биздин жаныбызда турат, бирок күч түзүмдөрү ал списоктор боюнча маалыматы жокпу же барбы, биз биле албадык. Азыр ушундай процесс. Жалпы жөнүнөн алганда, бул жакта шайлоо абдан активдүү өтүп жатат десек, эч жаңылыштык болбойт. Анткени шайлоого келген адамдар абдан көп. Башка аймактарда шайлоого келүүчүлөрдүн саны суз, жок десек болот. Ал эми бул жакта машиналар менен келген адамдар, бул жакта көлөкөдө турган адамдар көп. Бирок азыр биз келгенден баштап адамдар уже кете баштады. Камерадан тартынып атабы же эмне болуп атат, же булардын баардыгы эле агитаторбу, белгисиз. Бирок мынау машиналар, могул жерде турган машиналардын баардыгы кетип, адамдар таркай баштады. Бул эже оорутабы? Ооба, азыр кичине давлениеси бар экен. Давлениеси бар экен, оорутабы, эмне болуп атат, текшерилдиби? Текшерилди, медиктер жардам көрсөтүп, кичине дем алдырып, анан азыр киришет. Шайлоого келиптир да. Ооба. Неме, жардам көргөзүүчү немелер барбы? Бар, баардык шаймандар бар, мына. Баардык шаймандар. Көрсөтүп, азыр просто. Алгачкы жардам кандай көрсөтүлдү анан? Айгерим, давлениесин. Алгачкы жардам кандай көрсөтүлдү? Скорый чакырасыңарбы же эмне кылып чакырдың? Азыр абал кандай? Урушпай эле абалын айтып койсоңуз, абалы кандай, эмне боюнча келди? Давлениеси көтөрүлдү ысыкта. Аралыкты сактаңыздар, акалар, аралык сактаңыздар. Тынч өтсүн, рахмат. Жакшы болуңуз. Чызыкка туруңуздар. Мына адамдар тизилип көрүп жатышат. Мынага окшогон топ-топ болуп тизилген жигиттер шайлоочуларды ташып жатат деген маалыматтар бар. Бирок канчалык деңгээлде экенин ал дагы үдөмүк ойлор. Эч ким ташымайат. Унака жок. Hamma o'ziga qoldi. Сиз өзүңүз агитаторсузбу? Жок. Алдабаңызчы. Javob beraman, agitator emasman. Точно? Точно. 100%. Men unaqa. Кимди алып келдиңиз буяка? Ким? Бирөөнү алып келдиңизби шайлоого же өзүңүз шайлайын деп келдиңизби? Шайлап чыктым мен өзүм. А, өзүңүз шайлап чыктыңыз. Дагы бирөөнү күтүп турасызбы? Ha, hozir досум келadi, ketamiz, Oshga boramiz. Ishimiz yo'q. Ya. Наугад saylab. Наугад, tushundingizmi? Allohdan barakasini bersin. Bir yaxshilikka bo'lsin deb saylab qo'ydik-da. O'tganda nima desam, anavi bizning Qirg'iziston degan bolalar yaxshi ishlar ekan. Nimaga rezultati bor ekanda, endi mashina zavodlari bor ekan. Shular bo'lib ketsa bizga ham foydasi tegammikin deyapmiz-da. Qirg'izistonga endi foydasini keltiribdi. Shularga sal ko'nglimiz chopib qoldi. Ha. Bizning Qirg'iziston partiya yosh bolalar ekan hammasi. Siz nimaga syomka qilyapsiz? Men shaylovning protsessini ochiq ayqin tartibga, men erkin jurnalist qatori tartib жатам. Men elni nomidan aytib qo'yaman, вообще свободный. Bunaqa o'tgan safar ko'rganman. Anaqa g'alva, tudim, sudim. Азыр наше? Hozir zo'r hammasi. Биздин Кыргызстанды шайлап чыгыңыз да. Men endi sizga aytishim kerakmi? Yo'q, men o'zim ko'nglim chopyapti deyapman. Men buni ko'rib turib sayladim. Kimni sayladingiz? Ha? Nimaga yana qilyapsan? Ma'qul. Ya men bo'ladiganni sayladim. Ma'qul aka, kimni saylasangiz. Хорошо. Биздин Кыргызстанды шайлап алган, ошону айта албай атат. Биздин Кыргызстан партиясын шайлап алдым деп. Чындыгында биздин Кыргызстан партиясын шайласа шайлагандар, бул ар бир адамдын өзүнүн тандоосу, өзүнүн каалоосу. Аны айтса да болот, айтпаса да болот. Эже, шайлоо процесси кандай өтүп жатат? Өзүңүз көргөн адам катары, шайлаган адам катары айтып койсоңуз. Азыр ар ким өзүнүн оюндагысын шайлап атат. Бирөө бир нерсе деп агитация кылып, сен буга ташта, буга ташта деген адамдар жок. Мен дагы азыр таштап чыктым. Мени мынандай деген деле адам жок. Беймарал, баягындай жакшынакай болуп өтүп атат, тынчтыкта өтүп атат биздин шайлоо эмебиз. Мындан ары деле ошондой болот дейм. Мына жерде агитаторлор баардыгы ошо акча алыптыр, акча бериптир дегенди укпадым мен. Чындыгында баардыгы жакшы.